Республикалық жуғышты орылары клиникалық бейтапқанасында атынлер балдарын көтеріп, жөтелден азағын тартып жатқанын айтуыда. Аларын арасында Гүлімқан Толқубаева да бар. Біздіге бір жұма үйгі арып лечение ағылдық, места жоқ болып. Аға басылған жоқ, үш көрдық, үш бияққа жөнетті, ем бияққа келдік. Дағы біреу бар. Мұндан кешеке ал бір жашқа тол елік. Бұл ұжы екеге шықты. Жөтел шатат, айывай жөтел. Еріп қалатат жөтелгенді. Гриф қалған емес біз. Келін олым тоды жешетті. Анам ұшы келіп алыш алған емес уағында. Анам бұйыл ұшындай көк жөтел жүрі аттыр, азыр балдардың дөл ұшындай. Бәлінсалары тәк барсаң, тәк дөл ұшындай жөтелген бала. Бәкі келсек, бәкі дөл ұшындай жөтелген балдар. Орқынаға келгендер балдарының дене тауы көтеріліп, жөтеліп, қосып, дем алуысу начарлап жатқанын айтып жатшат. Бала бір жас 8 ай, жөтелгеніне 3 күн болды. Бірақ көче өртетін баштап, іч өтіп баштады, қосып баштады. Жегенінділе, ішкенінділе қосып ататта бүт барынш. Анасы 3-ші детскийге барсақ деген, срочно госпитализировать деп жөнөттү. Келсек деген, очередте. Ушул тапта ооруканада 2 бөлүм иштеп, 72 бейтап жатат. Арасында жаңы төрөлгөн 2-3 айлык ымыркайлар жана 2 жашка чейинки наристелер көп. 72 бейтап жатат. Анын арасында бир оорулу тез жандандыруу бөлүмүндө жатат. Оорулар бизге келип кайрылып, алар стационардык дарылоо алып атышат. 90%дан өйдө эмдеден өткөн эмес же толук эмдөө алган эмес. Анткени көк жөтөлдө эмдөөнү бир жашка чейин 3 жолу жасалат. Ошо кезде ымыркай балдар албагандар көп учурда эле ошолор ооруп келип атышат, бизге кайрылып атышат. Эң негизги симптому жөтөл. Бала аябай ыкшып, жөтөлөт, көгөрүп, кызарып, дем жетпей калгыча чейин жөтөлөт. Жыл башынан бери бул бейтапканага 1118 оорулу кайрылып, анын 647-си ооруканага жаткырылган. 4 айда стационарда 500 чукул бала дарыланып чыкты. Алардын 282-си бир жашка чейинки наристелер. Ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин маалыматына ылайык, Кыргызстанда вакцина менен алдын ала турган ооруга чалдыккандар көбөйүүдө. Көк жөтөл менен ооругандардын саны 34 эсеге өскөн. 2022 жылы 52 учур катталса, 23 жылдын 9 айында эле 1708 учур катталган. Республикалык иммунопрофилактика борбору жыл сайын жерлерде эмдөөнүн маанилүүлүгү тууралуу маалымат берип келет. Борбордун жетекчиси Гүлбара Ишинапысова ата-энелер вакцинанын маанисине көңүл бурбай жатканын белгилейт. Ар бир эмдөөнүн өзүнүн баягы ала турган учуру бар. Ошонун пайызы түшкөн үчүн 2 жашка чейин мына көк жөтөл былтыр 1000 учурдан аштык. Быйыл кандай болот? Көк жөтөл токтобойт. Бул 2 айлап, 3 айлап жөтөлөт балачы. Анан аны пневмония деп дарылай беришет. Атене и састумо деп кабыл ала берет. Ар бир кандай бир нетрадиционный медицина кылып мен ыкмаларды колдонуп көп угам, көп баягы кайта ошолорду уговаривать этем атенелерди көгүчкөндүн канын берет элек. Же болсо минтет элек деп. Мунун баары азыр колдонууга болбойт бир гана вакцина. Ушул школго барып чакты эле жашынакка эмдеп койсок, түшүнүктөн. Калганын өзү баягы аң сезими келгенде ал жаран болуп калганда өзү эле барып алат. Көк жөтөл бул инфекциялык аба аркылуу жугуучу оору. Ага каршы эмдөө балага 2 ай, 3,5 ай, 5 айында жана 2 жашында жасалат. Кундуз Кызылжарова, Нурлан Бешебаев, Азаттык, Бишкек.